Aman bı, önör bağıp barıqtağan el. Şayırın sağ salamat saqtağan el. Talpıntıp tağlayına jarıq çaçıp, talantı taşır katpay taptağan el. Mınaşen tip, jadırağan jazdın alğaçkı gününde Ümitay Abdışıvanın göptün gütkün Dil Muza attu alğaçkı jeke konsertine hoş gelinizdir. Önür degen ulu maydanda jarışka tüşüp, emgekten talbay, talıkpağan araketi, tamşandırgan ünü, süykümdü jüzümenin eldin süymünçülügünü ey olup kele jatkan kızıñızdardı bugün koldop, kuattap, süre oltırıñızdar. Abroyu biyik bir orkestrdin solisti olup emgektenip, mamlekettik, el aralık dengeyildegi işçaralarda ırçılık milletin jazemdebey atkarıp, ır güyörmandarına süymönçülügünü iyi olup daima arz olsun alıp kelet. Ümitay Abdışıva bugün birinci jolu jeke konsertin tartuulap sizlerden ak bata surap turgan uçuru. Konsertinin atındagı Dil Muza dep jön jerinen atagan jok. Dilinde ır jaşagan adamdın jan dünyası aru bolot. Jolboso ır jaşagan jürektö gir jaşabayt dep koyot emespi. Demek jazdın algaçkı gününde Ümitay suluu bugün jaz gülündöy açılat. Jan dünyasın, süyüsün, dilin, muzasın sizlerge arnayt. Ümitay Abdışıva ırçılıktan tışkarıdağı özgöçü sözgö mani verip, söz kadırın azdektey bilip, anandağı salttık muzikanı azdektep çürgün önör pozgatarı bugünkü konsertindağı kırgız önörünün törüsü olgun tökmölük menen baştaylı dep turgan çağı. Emese geninde geptin kazalat, gev aytsa jürek jaşarat, altın sav aytsa akındar açılıp, gönül tazarat. Andamese aldıñızdarda Akmatbek Sultanoğlu, Çıngızhan Kojoşov'tu, Kuvat Tukeşov'tu çakırabız. Tosup alıñızdar. Bugün Ümitay'ın Abdıştın ülgüsün kılıp jakşı iştin. Konsert menen baştaldı bıyılkın uşul jas bistin. Mına filarmoniyanın zalında özgöçö mına jarkırap. Bugünkü uşul konserttin çirkin görkömü gözgö tartılat. Yemesen elgen ırdap bereli jol jorgoñ attay şarkırap. Ümüttü kızın Ümitay buyrusan artınan izin kaldırat uy. Halkın bak konut dedi deşet kişige varça zurttan batalsa. Mergendin çarpı cazılat al melcegenin atalsa. Bugün gelgendin çarpı cazılat şayırlar gönün açalsa. Men gepil beri vaytalam ümüt ayaktayt ümüttü. Bugün ümütün ördü takansan oy. Анткени кече чывыктай жап жаш кезинде чыйрак чертип комузун чымчыктай кыз эсинде. Кече согондой жап жаш кезинде созу бурдап келтирген да сонодой кыз эсинде. Ошондо эле бул кыздын нур бар элең о көзүндө талап бар элең о сөзүндө. Bugün iş kaşıp turat maksatı bayağın aytılıp jürgön sözünden oy. Yemi tanış bolup jürübüz önördü birge süyübüz. Önör postor uşunday birgen eken bülübüz. İlgeri ustudentik jaş jakta talap var ele talpıngan. Moyunda millet köveleñ oşo kesten artından. Oşondoñ akşum kargut uyumu kökürökte namıza arı varlar kuralıp.
Al yerden ümit aydı gördelim, oşonda görüp tanıgam gül kayırday burada. Oşondan beri karata bir tuğam bolup jürübüz biz mezgilderden sınalıp. Önördün gestin alamın, bul kız örttöy kızıl tuğ alıp. Hazır mıktısı boldu zamandın, çirkin mıskaldın yolun ulanı vay. Emi bul kızdın törgün tösün surasan, kigi marus koy sayak mekeni, ısık öldün eteği. Oylop jüremin içimden düğünölü garene acak amının çıkat dev uşul etegi. Ankenin üniversitet manasta birgen okup jürgende men Türktün çayın ortağam. Ümit ay Türkçön ırdasa ne güzel şarkı söyleyt dep türülüp Türktör oğur çağan. Türkiye'den on ırda dep alar tütün döy arttan o çurkağan. Anan atkaruçuluk cağınan, bul kıstın acar nurday çaçılgan. Irdaşam degen dalaydın endine su basıngan. Komuzga koştop şankıldap, angilisçen ırdasa çirkin kumurska çurkap başından. Oh my god beautiful deşip, canağı Michael'dar menen Johnny'ler ozun oştu karab açılgan. Anan o Rusçan obon soskondo, okender malades ele malades salaveydi bakırgan. Özbekçen ırdap turgandan ala çapan yeğender bulgıstı Toşkenge geldi o çakırgan. Yakında Lağskala teatr İtalyançan ırdayım dep oyunda cürüt batıngan. Kıtayça da ırdayım dep canılık bozun elge dep. İşimden tilep jürömün menden oşol oyun gelse dep. Emi 800 ırdı ırdağan menin sezim talgarım daşımsın. Gel kelin gelip bak konup gelecek yolun açılsın. 700 obon ırdağan menin cetigim karındaşımsın. Örnöktün ömür yaşa öt buyursan önerde yolun açılsın oy. Çıgıygenim onun bir bölök ırları menen sıy beret ançe da ümit ay menen caşından ümitli bolup başından et olup durgan gecege saydağı suday taşıgan gögünde cangan cıldızım o aman bolsun arvağak kalpaktu kırgızım önördü süygen arvağ öseversin uğul kızın menin Tüvelük elim aman ba, hardayım tu tutkan Manas Çıngız'ın. Oy gezinde dekadağa varganda, Stalin uğup suktangan. Uşul ırlar kalıptır ulu ırçı mıskaldan. Andan beri karaçı, Yeçender ırdap ırlardı, yeline arınap cır kaldı. Yeçen zalkar ötüptür, bizge muras ır kaldı. Halardın yolun çalgagan, roza menen salamat. Halardağı özünçe alın çakıldı dalalat. Yemi babadan kalgan murastar, bacır aygan karacı ümit ayga amanat. Bu bayekem aytıp ötkündöy. Komuz kasalat ırların, komuzdan tavat çırgalın. Yemi dağı da kuday buyursa, biyikte parat ümit ay orkestrmenem buyursa, ağlam kaganat ırgadın. Buyursa aytılıp kalsın artında avıdan jakşı ırların. Dağın orkestr degen karaçı, o koşulganday mindayra. Çalkıp turat orkestr, min asbabı bir maksattın aytıp turat orkestr. Komuz kaçın elle, orkestrday birimdik. Dilep ketem kırgızka, o muras kılıp ketelle. Uşu babadan kalgan murastı, gelecek muğunga uğul kızga. Kul bol
kalbasak dep dilem oşo gördüğüne menen turmuşka. Anseda manastın ıyık saktayla manas dep soksun arvağa kalpak eldin cürögü. Ümtımaka tolsoken uşu ırıstu eldin tünögü. Yemin ümit ayga tilerim ağlamga jetsin saparın. Apamız kalsı yaktu aytılıp kalsın atağın. Gördüğüne emez ümit ayın ırdığına üçün caşağın. Kolunda ne gelse tübelük boşa kırgız kağız mat casağın. Kat kalan muzdan kotalıp kalkım kat kırıp gülüp caz geldi. Kanatın gülüp talpınıp karkılda verdik kaz geldi. Tocelin türtüp termeltip bugün torgaydın dili tak geldi. Erkek ayal karıcaş emgekke girer çak geldi. Algaçkı cazdın gününde ümit aydın karaçı kanserti dağı bap geldi. Argende sonun ünmenen ümit aydın bir ünün uğulda. Buna Çıngız Bayken başladı. Mars koysayak eken dep ayılın aytıp taştadı. Andan son Akmat şaşpadı. Grupalaş bolgun elem dep dayının aytıp taştadı. Anda mese kuvattın başkarak çıksın dastanı. Gülüktün gülük ekene carışka çıksa bileviz. Balbandın balban ekene namıska çıksa bileviz. Adamdın kanday ekene saparlaş bolup kalayık alıska çıksak bileviz. Bunun aytı vatkan sebebim ümit aymenen karaça göbele çıktım saparga. Avtobus bu uçak bu oturup kaldım Katar'da. Ümit aya köbüz Evropa'ga bargan biz. Elirip ırdav algan biz. Belgiyaga bargan biz, berili vırdap salgan biz. Parişke çeyim bargan biz, panarday güyüp cangan biz. Amsterdam'ga bargan biz, argendey abas salgan biz. Tasında vaytı pereyen, ümütay tarbiyan ülgü algan kız. Ak kalpa kırgız kalkımdın ak batasına kangan kız. Cüz yaşka çeyin cetseken cıldızı güyüp cangan kız. Sululuğun özgeçen cigitler için arman kız. Bırak geç gele maktay berveyen kızın ar biraz ten tekilek şalman kız. Bugün kut bolsun devirdayen karaçı kansertin bergen kayran kız. Ümütay göşegönün artınan maga bir kulak salarsın kuvattın uğup turarsın. Özünde çıksan ırçılar koynuma batbayt kuvançın. Kulpuru vırdap cürever seni kurçagan el yurt kuvansın. Yakşırdasan gövelden caşa dev alkı şugarsın. Uzun bolsan ömrün urmattı kızmat kılarsın. Irgalıp boyga jetkende senden ırçılardı sınarsın. Kağılayın ümit ay ulansın kansert. Kansertke ankeni sen ulu todoğun ularsın. Emi kağılayın kalayak gövürdavay bul cerde. Ümit ay sahınağa geliniz sayra vırdap beriniz. Tağışul cerige geliniz takıl davırda beriniz. U vakit uçkan kuş eken ırdı cıyın tıktaylın emiviz. Andan ümit aydı çakram ükük töy volgun bir kıstı gütük bir kaldı elimiz. Gümündür Abılov Saparlaşma Atkaruçu Ümitay Abdışova. Saparlaşım sağarma vuruğum samolyotto sapar tartıp aratıp arubakta şıdır bolsun yolumuz
Kestiligi kavlan oyunumuz Adım diyeyim bir yaralar dömürdü Oynup bulgun kaygımda çömüldü Sağlamaktan kayda cürsün unutma Samalotto safarlaşın cönünde Anı vakta şıdır bolsun yolumuz Atkarılsın her bir maksat oyumuz Suranarım çıncırıktın bu mırdı Nesliliğe kavlanıp oyumuz Men baktı bollar elime girdi Siz yönünde oyum işki aşkanda Arı baktı aşıdır bolsun yolumuz Atarılsın her bir maksat oyumuz Suranarım çıncırıktın bulurdu Esteliki kavlalık oyumuz Arı baktı şıdır bolsun yolumuz Atarılsın her bir maksat oyumuz Suranarım çıncırıktın bulurdu Esneliğe kavlalık oyumuz Suranarım çıncırıktın bulurdu Esneliğe kavlalık oyumuz Thank you.
Amenin çürüğümdü, amenin çürüğümdü. Sümünü bozdum. Siz mağa uşuncalık cağasız da Büktüğü cıldızlar da canasız da Anda güçlü
girdin tabınan. Anda tatlı merim kovul senin. Hırgaylanan ıslık suyu balınan. Hırgaylanan ıslık suyu balınan. Karagandan kalbasam, gül cıtınan cıttağından kanbasam, anda nazik merinin kovulu senin, arvahta bir men üçün arnasam, arvahta bir men üçün arnasam. El aralık konkurslardan laureatı Жубанов Көктөмү фестивалинин гран-присинин ээси Бишкек шаардык мэриясынын эл аспаптар оркестри. Оркестрдин башкы дирижёру эл аралык жана мамлекеттик конкурстардын лауреаты даңк медалинин кавалери профессор Бакыт Тилегенов. Бүгүн мынакей жаздын алгачкы күнүндө жакшынакай элибизге дем күч берип шаңкылдаган аргендей үнү менен бүтүндөй кыргыз журчулугуна дем берип жаздын алгачкы күнүндө баардыгыбызга жаркын маанай тартуулап турган Үмүтай Абдышева кызыбыздын бүгүнкү чыгармачылык кечеси менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бир кезде жаңыдан чыгып ушул Санжыра радиосунан чыгып баштаса керек эле
Жашынакай аргендей болгон өнү менен жаңы ырларын угуп баштаганыбызда эми дагы кыргыз эстрадасында кыргыз лирикасында бир жашынакай жакшы жаңылык болгон экен деп куансак, бүгүн эртеден бери концерттин жүрүшүндө отуруп кыргыз маданиятынын келечеги үчүн Үмүтай Абдышевадай чолпон жылдыздын жанып келе жатканын байкап бардыгыбыз ичибизден кубанып турсак керек. Үмүтайдын келечеги кең, өзгөчө үнүнүн тембри, өзгөчө бир аткаруу чеберчиликке ээ болгон таланты менен бүгүн бардыгыбыздын жүрөгүбүздөн орун алып келе жатат. Ушул чыгармачылык кечен болот деп өзү атайын чакыруу барагын алып барган экен. Өзүм чыга албай, бирок жыйындан терезеден карап турсам, бир чымчыктай кыз ушул бүгүнкү кечем жакшынакай өтсө экен деп аябай чуркап тызылдап жүргөнүн көрүп аябай ичим жылып, ушул чымчыктай болгон кызыбыз акындар айтмакчы, кези келгенде чынар болуп кыргыз маданияты үчүн бир өзгөчө зор салым кошотко деген ишеничти артып алдым. Бүгүн сенин чыгармачылык кечеңе келип отурабыз. Үмүтай үчүн бир кол чаап коюңуздар. Үмүтайдын келечеги кең болуп, бир канча жылдардан кийин кыргыздын залкар инсандарынан болушуна тилектешпиз. Рахмат сиздерге. Чоң рахмат. Эң биринчиден Үмүтай, сени биздин министрибиздин атынан, өзүмдүн атынан, жалпы маданият кызматкеринин атынан бүгүнкү майрамың менен куттуктайбыз. Биз ушу азыр Үмүтайды көрүп атабыз, оркестр менен ырдап атканда абдан кубанып атабыз. Биринчи эл аспаптар оркестринде ырдаган биздин улуу ырчыларыбыздын этегин кармап келатканына биз абдан кубанычтабыз. Үмүтайга абдан чоң ийгилик каалайбыз, жакшылыктарды каалайбыз. Үмүтай өзүнүн таланты менен, өзүнүн талыкпаган ушу эмгеги менен ушу бүгүнкү күнгө чейин мынакей оркестр менен ырдап, андан сырткары өзү да жекече чыгармаларды аткарып жүрөт. Азыр мынакей биздин алып баруучулар ошо айтып атат, ырчы Үмүтай Абдышева деп. Мына бүгүнтөн кийин, азыртан кийин маданияттын мыкты кызматкери Үмүтай Абдышева деп чакыруу үчүн министрибиздин маданияттын мыкты кызматкери төш белгисин тапшырып койгонго уруксат этиңиздер. Эмесе Кыргыз Республикасынын маданиятынын мыкты кызматкери Үмүтай Абдышева. Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин 2022 жылдын 21 февралындагы номер 69 буйругунун негизинде Кыргыз Республикасынын маданиятын жана искусствосун өнүктүрүүгө кошкон салымы үчүн Абдышева Үмүтай Абдышевна маданияттын мыкты кызматкери төш белгиси менен сыйлансын. Министр Азамат Капарович Жаманкулов. Ак эмгек эч качан жерде калбайт. Мына ошентип эл баалап турса, мамлекет колдоп турса, мындай таланттарыбыз оболо учуп чыгармачылыкта болгон канатын бийиктегерге сермейт эмеспи? Буга чейин Жумамидин Ширалиев атындагы, Рыспай Абдыкадыров атындагы төш белгинин ээси десек, эми маданияттын мыкты кызматкери Үмүтай Абдышева деп айтып жүрөрбүз. Үмүтайга чыгармачылык чоң-чоң ийгиликтерди каалайм. Шайлообек Дүшөевдин агындыларындай болуп четке калбай ошо жанакы чоң маданияттын дайрасынан океанга айлансын. Биздин шаарыбыздын балыкчынын жакшынакай кызы Үмүтай Абдышеванын биз дагы ушу балыкчы шаарынын элинин атынан, мэриянын атынан, жеке өзүмдүн атынан куттуктап коелу деп келип отурабыз. Ийгилик каалайбыз, ден соолук сиздерге да ушу баарыңыздарга колдоп келиңиздерге терең ыраазычылык билдиребиз ушу биздин кызыбызды. Урматтуу Үмүтай Абдышева, сизге маданият тармагында кошуп жаткан салымыңызга, элдик салттуу музыканы жайылтып өсүп келе жаткан муундарга үлгү болуп жана шаарыбыздын коомдук иштерине активдүүлүгүңүз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Мындан ары сизге бекем ден соолук, чыгармачылык ийгилик,
büyük жетишкендиктерди каалайбыз. Рахмат. Чоң рахмат. Ыраазычылык билдирели. Үмүтай балыкчынын кызы болгону менен Чүй облусунун Жайыл районуна дагы абдан эмгеги сиңип, биздин районун атын чыгарууда, биздин районубуздун ушул маданиятын көтөрүүдө абдан чоң салымын кошуп келет. Үмүтай, бүгүнкү чыгармачылык жолуңуз байсалдуу болсун. Ал эми азыр биздин аким Төрөгелди Калыбековичтин куттуктоо сөзүн окуп берип коюу уруксат этиңиздер. Урматтуу Үмүтай Абдышевна, сиз тууралуу сөз болгондо айрыча сахна жылдызынын табигый сулуулугун, сырткы өң түс келбетине жуурулушкан талантын, адамгерчилигин, анан да кыргыз аялзатын элесин берген айымын элестетебиз. Талантыңыз таңшып, чыгармачылык чеберчилигиңиз жылдыздай жанып, бүгүн автордук концертиңизди берип отурасыз. Арине аялзатынын сулуулугу, ички, сырткы дүйнөсү, жарокер жайдары сапаттары айкалышып, табигый чырайына төп келиши менен бааланат. Сизде инсандын асыл сапаттарын, табигый ажарын ачып, эл алдында алып чыккан нерсе ушул өнөр секичеси болгон. Улуу сахна аркылуу кыргыз маданиятын даңазалап келген сизге терең алкыш айтабыз. Улуу чыгармалардын, деги эле классикалык чыгармалардын баарын сыртынан карасаң жөнөкөй, бирок ички мааниси аябагандай терең жана эл журтка жеткиликтүү болот. Сиз аткарган баардык ырлар дээрлик ошондой. Анык таш жарган таланттын, сыйкырдуу өнөрдүн иши деп ушул сиздин эмгегиңизди айтсак куп жарашаар жөнү бар. Адам рухунун тереңдиги тууралуу ушунчалык керемет үнгө келтирип, түбөлүк кылып койгонуңуз кимди гана суктандырбайт. Сиздин чыгармачылык жолуңуз байсалдуу болуп, кыргыз эли алдында зор чеберчиликти аткарган далай ырларга күбө болот деген ойдомун. Ден соолукта болуп, үй бүлөңүз менен бакубат өмүр сүрүшүңүзгө мен тилектешмин. Жайыл райондук мамлекеттик администрация башчысы аким Төрөгелди Түркбаев. Анан Жайыл районунун атынан да кичине сыйлыгыбыз бар, аны да тапшырып коелу. Чоң рахмат. Үмүтай, сага ийгилик, өнөрүң өчпөсүн, келечегиң кең болсун. Эми бул жакта балыкчынынбы, жайылдынбы, тоңдунбу, кайсыл жактын кызы болсо да кыргыздын кызы, кыргыз үчүн кызмат кылсын. Келечеги кең болсун. Биз тоңдуктар сыймыктанабыз, биз тоң жергеси, манасчылардын мекени, салбурумдун мекени, кыргызга, улутка таандык болгон баардык каадасалык түрк адатты сактап, бир улуттун уюткусу катары сактап келаткан районубуз деп мындай сыймыктанабыз да. Мына ошол улуу көчтүн улаандысы катары бул жакта мындай азыр айтып кетсем болот, Дөөлөт манасчы бул жакта мына Үмүтай болуп ошол улуу көчтү ар көздөй улап келатканда биз тоң эле эмес, жалпы кыргыз эли сыймыктанышыбыз керек. Ушу тоң районунун акими Асан Акулов Байышбек Кахрамонович өзү келе албай калды. Ошондуктан мен куттуктоосун жана ыраазычылык катын тапшырып коюуга уруксат этиңиз. Ыраазычылык билдирели. Ички иштер министрлигинен ардак грамотасын алып тапшырып койсоңуздар. Эми мен бул байкелерде жакшы көпкө сүйлөй албайм. Буйрук берип көнүп калганбыз, ошон үчүн буйрукту окуйун да кетейин. Анысы тиги алып баруучулар айтты да, байке, ар кайсы тиги ачкан кылмышыңды мактанып отура бербей, грамотаны бер да кет деген, ошон үчүн окуйун да кетейин. Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлиги, Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы боюнча милициянын кайгыл кызмат башкармалыгы кыргыз маданиятына жана коомдук иш-чараларга өзүнүн активдүүлүгүн көрсөткөндүгү үчүн, ошондой эле маданият тармагына зор салым кошкондугу үчүн министрликтен, башкармалыктын ардак грамотасы менен сыйлансын. Үмүтай Абдышева, кол койгон милициянын полковниги начальник Алмаз Карыпович Исаков. Арыбаңыздар, кадырлуу кыргыз журту, өнөр сүйгөн эл. Мен биринчиден Үмүтайга ыраазычылык айтардан мурдан, куттук айтардан мурда махабат эже, мамасы ушул жерде отурат. Махабат эже, ордуңуздан бир туруп коюңузчу. Бар болуңуз эже. Эже тектүү жерден чыккан. Эженин атасы 70'ten өткөндө кандидаттыгын жактаган киши илимде. Өмүр бою мугалимдикке өнөрүн арнаган киши.
Ошол кишинин кызы мына Үмүтайды тарбиялап, өстүрүп, эрезеге жеткирип, ушул сахнага алып чыгып отурат. Өнөр куш бакпасаң тоок болуп калат дейт. Ушул өнөрдү баптап, барктап, кичинекейинен талпынтып, şu 7-nji класс окугандан баштап эже биз тааныганы. Ошондон баштап ушул күнгө чейин каякта болбосун Үмүтайды өзүнөн да жогору коюп, баркта өнөрүн баалап келатат. Ошон үчүн Үмүтай чыгып атат. Дайым өнөр сыйлаган элибиз, өнөрдү барктаган элибиз, шундай эне сыйлаган элибиз, энелерибиз аман болсун. Şu mahabbat ecedey, uğulların, kızların tarbiyala östürgün eneleri bir zaman bolsun. Bar bolunuz ece. Anan, Ümit Ay'ın özünü ayta turgan bolsok, buna canatan beri ağalarımız, ecelerimiz önerine toktolup, özüne toktolup ayıtı atat. Şunda böyle Ümit Ay öte tırışacak. Önerdün artınan emgekti kılabilgen, uşunca elde alabilgen, uşunca elge cağabilgen, ушунча өнөрүн барктай билген, даңктай билген кыз. Кайсы убакта болбосун, бак жолу, ак жолу ачык болсун. Кыргызда батадан өткөн улук болбойт дейт. Бир экөөбүз бата менен жыйынтыктайлы. Омин. Айланайын жараткан. Жалынмак бизден, жалгамак сизден. 18 миң ааламды жанды менен жалсыз, жансызды алды менен алсызды жараткан өзүңсүн. Бардык ааламды теңдеп турган, кереметин кеңдеп турган, келечегин түздөп турган, жакшылыгын сеп турган, мурду төбөбүздөн жаадырып турган өзүңсүн. Şu жараткан жалгасын, жан олия колдосун. 9 кабат көктөгү, 7 кабат жеридеги, жер үстүндөгү, желдеги бардык пери-периштелер, пирлер, кайыптар, шеллер, ата-бабалар, олиялардын касиеттери колдоп, Үмүт Айдын ак жолу ачылсын, бак жолу ачылсын. Ушул куттуу сахнада өнөрү жаркырап, төбөсүнөн жылдыз жанып, бүтүн дүйнө жүзүнө атагы чыккан кыргыздын кыргыздыгын мыскал энебизден азалаган улуу өнөрдү андан ары улантып, ак калпа кериди кубантып, бүт дүйнөгө кыргыздын комузун, кыргыздын авазын, кыргыздын касиетин, кыргыздын кийимин, кыргыздын ким экенин улуу эл экенин даңазалай берген кыздардан болсун. Жалпы элдин батасы кабыл болсун. Оомин. Бар бол Үмүт Ай, чыгармачыл кийлик. Ак батаңыз кабыл болсун. Чоң рахмат, урматтуу меймандар, анда орун ала берсеңиздер болот. Сиздерге ыраазычылык билдирели. Меймандарыбыздын тилеги үчүн бир кол чаап койсоңуздар. Ушундай бийик деке башат болгон бул жерде отурган энекеси Махабат апага, ошондой эле устаттарына терең таазим этпесек болбойт. Урматтуу меймандар, кадырлуу коноктор, анда алдыңыздарга Үмүт Ай Абдышеванын устаты, кыргыздын ырчы кызы Мээрим Карыпованы чакырабыз. Тосуп алыңыздар. Бүгүнкү керемет кечтин урматтуу коноктору, алтыным Үмүт Ай, бүгүнкү жеке концерттиң куттуу болсун. Мен абдан толкундап турам. Сага чыгармачылык бийиктиктерди каалайм, жана дагы үй бүлөлүк бакыт каалайм, аялдык бакыт каалайм. Андемесе жалпы күйөрмандардын урматына жашынакай жагымдуу чыгарма кабыл алып коюңуздар. Bir geyim el cire
senin da var. Sensiz düğünüm gen bağal. Bilim algan sezimdi. Bilmem sende ne var. Bilbim bilbim bilbim. Bilbim bilbim bilbim. Bilim algan sezimdi. Келесиби керемет. Үмүтай Абдышеваны элдин баары ырчы катары тааныйт. Бирок Үмүтай мектепти бүтүп келгенден кийин борборубуздагы Кыргыз-Түрк Манас университетинде кыргызча-түркчө синхрондук которууда окуган. Котормочу негизги кесиби. Демек түрк тилинде тиш жорыйт. Өйле ми дебейинби? Өйле. Чок güzel konuşuyor. Албетте, мына ушундай алган билиминин таасиринен баягы түрк элинин белгилүү ыры оф-оф деген ырдырдап анан интернет желесинде абдан бир көпчүлүктүн сүймөнчүлүгүнө ээ болгонун жакшы билебиз. Оба, ал эми ырчылыкка болгон кызыгуусу кичинесинен эле пайда болгону менен 2007 жылы КТРК тарабынан уюштурулган республикалык чабыт тили долбоору Үмүтай Абдышеванын ийгиликтүү кадамдарынын башаты болуп берген. Жана ушул сынакта ырдоо менен ал финалист аталган, ошону менен катар мыкты алып баруучу деген статуэтканы жеңип алган. Ооба, демек мына Үмүтай Абдышева өзү эгемдүүлүк жылдарында төрөлгөнү менен өмүр баянына үңүлүп көрсөк, ушунчалык узун сабак мындай тизме бар экен, анын ар бирин атап отурбай эле, демек ушул убакытка чейин багынткан ийгиликтери менен чын дилибизден куттуктайбыз. Ал ийгиликтери бир тең бүгүнкү ийгилиги бир тең болуп турган очуру. Демек үнүң менен жүрөктөрдөн түнөк тап, ырлар турсун көөдөнүңдү булактап, улуулардын уңгу жолун улантып, ырда Үмүтай элиң турсун кубаттап. Эмесе урматтуу меймандар, сиздер кубаттап турсаңыздар, Үмүтай Абдышева дилинен чыккан музаны ар бириңиздердин жан дүйнөңүздөргө түнөтөт. Анда эмесе алдыңыздарда маданияттын мыкты кызматкери Үмүтай Абдышеваны чакыралы Зура Накетаеванын сөзүнө жазылган Үсөн Уморовтун Өмүр толкуну аттуу ыры менен алдыңыздарда. Бүгүн күгүн эртең жок, бүгүлсөң дагы ый тап.
tügün bugün, oy gelip tümün dögün. Durmuştun aylampası, cipsiz o cügün dögün. Ümütlü pendeler biz, jaşo gögünan döngün. Ümütlü pendeler biz, jaşo gögünan döngün. Baylığın köp kötürbas, Ümitай Абдышева. Günlerin
Маданияттын мыкты кызматкери Үмүтай Абдышева жана Марал бийчилер тобу. Үмүтай Абдышеванын элге таанылышындагы анын бир артыкчылыгы мына ушул ырдайым деп кызыгып калган ырларды миң кайталап, көкүрөгүндө, көңүлүндө бышырып, анан элге тартуулаганында. Мындай ырлар уккан адамдын дагы жан дүйнөсүнө жетимдүү жана сиңимдүү болот. Андан тышкары комузду таза чертип, кайсыл тилдеги ыр болбосун, комузду кыргыздын аспабын ошол ырга бап келтире ойной алгандыгында болду. Анан дагы чыгармачылыгындагы дагы бир секирик жогоруда сиздер оркестрдин коштоосунда уктуңуздар. Түмөнбай Колдошовтун "Сиз мага ушунчалык жагасыз да" деген атты жалпы журтка тааныткан "Жүрөктө сүйүү боздойт" деген Фаризат Асанкалыеванын сөзүнө жазылган ыр болду. Ошол ыр аркылуу дагы Үмүтай Абдышеванын репертуары көркө бөлөнүп, дагы бир көркөм ыр менен байыгандай туюлду. Эми Түмөнбай агабыз дагы ошол ыр ийгиликтүү жаралган соң, ийгиликтүү чыккандан кийин Үмүтай Абдышеваны карындашым деп өзүнүн канатына калкалап, дагы башка ырларын, обондорун ырдатканга аракет кылып, экөө чыгармачылыкта жакшы бир агалык, карындаштык кызматта келе жатат. Албетте, бүгүн дагы четте карап турган жок, агалык милдетин аткарып, обончу аткаруучу Түмөнбай Колдошов Үмүтай Абдышеваны колдоп келген эле, эмесе Жел кыяктын коштоосунда сиздерге керемет ыр тартууласам деп турат. Алдыңыздарда Түмөнбай Колдошов. Үмүтай чыгармачылыктын мухитинде канаттуу болсо бийик учсун, эгер ал балык болсо терең сүзсүн, эгер ал гүлүп болсо узакка чуркасын, ташыркабасын, асык көлдүн аккуусу болсо дайым аккуудай сүйүүнү даңазалап ырдай берсин. Чыгармачылык ийгилик каалайм. Үнү музыканын кайрыгында, өңү кыргыз элинин эсинде калсын. Мен сиздерге Зайырбек Ажыматовдун сөзүнө жазылган Түмөнбай Колдошовдун "Бишкектен кездешкеним" деген ырды ырдап берейин. Gök sötüp degdetkenim, koş deve koş deveçim, koş toşkun gelbeyt menin, koş deve koş deveçim, koş deveçim, koş toşkun gelbeyt menin. Кудай эңсеткеним, Бишкектен кездешкеним, кош деве кош девечим, кош тошкун келбейт менин, кош деве кош девечим, кош девечим, кош тошкун келбейт менин. Ola çırağım ay, asıl batum arım ay, ermegim elesinden ayrıva surarım ay, ermegim elesinden, elesinden ayrıva surarım. Adaşsam aytaladan, atındı kaytalağam, taştasan jalgızlıka, men kayda kayda kalam, taştasan jalgızlıka, jalgızlıka,
kayda kayda bara. Koş debe, koş debeci, koş debeci. Koş taşkın gel bitmedi, koş degim gel bitmedi. Үмітай Абдышева.
Altınım sen mendigi oydu bilsen. Al turgay meni meneni birge jürsün. Elesin ak maralga akşop ketin. Gülzardan gülüm sürüp çığa gelsin. Gülzardan gülüm sürüp çığa gelsin. Üçüncü kupletin çoğu kurdaydı. Sen var da karanlı tün appak tanday. Al turgay ay biz üçün icar alganday. Sen menin taşta. Абдулас Малдыбаев, өмір, сөзі Алы Токомбаевтықы. Thank you.
Madaniyattın mıktı kızmatkeri Ümitay Abdışova. Jana artındağı ansambl Kırgız muzikasındağı... Sizge degen güldesti var eken. Ümitay, beri gayrı koyunuz. Kırgız muzikasındağı mıktı delgen profesional jaş muzikantlar. Bir kol çağıp koyunuzlar. Çoğun rahmat aytalı. Таланттуу колдоп сүрөп келген ошол өнөрдөгү замандаштарына ыраазычылык билдирели. Дегеле Үмүт Аябдышеванын ушул чыгармачылыктагы башка аткаруучулардан өзгөчөлүгү ар бир ырдын текстине өзгөчө аяр мамиле кылганы жана обондун ички гармониясын терең кенен түшүнө билгендигинде. Мына ушул артыкчылыгы менен 2016 жылдан баштап Үмүт Аябдышева республикалык деңгээлдеги маданий иш-чараларга активдүү катышып баштады. Ал эми 2017 жылдан тарта түрк тилдүү элдердин арасында ырын ырдап Европанын сахналарында кыргыздын авазын жаңыртып келди. Маселен 2018 жылы Түркиянын Мерсин шаардык мэриясынын чакыруусу менен ошол жакта Комуздун коштоосунда ырдап жада калса Мерсин шаардык мэриясынын оркестри менен дагы ырдаган бул чыгармачылык сапары 2 айга созулган. Ал аралыкта Үмүтай ошол Түркиянын белгилүү белди ырчылары менен бирге дуэт ырдаганга да жетишкен. Ооба. Ал эми 2019 жылы болсо Нидерландияда өткөн бүткүл дүйнөлүк көргөзмөгө катышып 160 өлкө катышкан ошол иш-чарада 110 миңден ашуун көрүүчүлөрдүн алдында комуз менен кыргыздын ырын ырдап кыргыз желегин дагы бир жолу дүйнөгө дүңгүрөтүп келген болчу. Чыңгыз, биз Үмүтайды түркчө ырдайт, түркчө ырдайт эле дейбиз, а бирок карап көрсөк Үмүтай ошол репертуарында дүйнөлүк ырчылардын ырлары бардыгы бар экен. Маселен, классиканы, фольклорду, эстраданы жада калса рэпти дагы, попту дагы бардык тармакты алып кеткенге аракет кылат. Комуздун коштоосунда кемелине келтире аткарып жүргөн дагы байкап, баалап жүрөбүз. Ооба. Анан Үмүтайдын артыкчылыгын чет элдиктер мына ушул кыргыздын ырын ырдоо менен билип жүрсө, жанындагы курбусу дагы кыргызды дүйнөгө дүңгүрөтүп жүргөн кыргыздын сыймыктуу ырчы кызы. Бүгүн дагы мына ушул Үмүтай Абдышеваны колдоп, өзүнүн курбусуна жөлөк таяк болсом деп келген. Эмесе алдыңыздарга Кремльге дүңгүрөтө концерт берген Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Самара Каримованы чакырабыз. Чоң рахмат. Менин досум Үмүтайдын жалпы көрөрмандары, колдоочулары баарыңыздарга ушундай алтындай убактыңыздарды бөлүп, досумдун бүгүнкү эң сонун бир керемет концертине келгениңиздерге башымды ийип таазим этем. Бар болуңуздар. Албетте жакын саналаш инсандарым көп, бирок 5-6 эле досум бар. Ошол 5-6 досумдун арасында татынакай үн десе үн, адамгерчилиги мыкты Үмүтайдын чыгармачылыгынан да алдың. Биз адамгерчилигин ушунчалык үйлөөбүз менен менин ата-энем баарыбыз сыйлайбыз. Чыгармачылык ийгилик досум, сага бийиктиктерди каалайм. Сен бир эле Кыргызстанга эмес, бүтүндөй дүйнөгө кыргыздын үнүн таанта турган мыкты кызсың. Сендей досум менен сыймыктанам. Албетте ошол Үмүтай концертине чакырган күндөн баштап эле ойлонуп баштадым, досума эмне белек кылсам экен, концертине бир форма белек кылсам банкени. Достор ушундай жакшылык күндө да деп айтышат го, ошондуктан ойлонуп азыркы күндө автоунаадан дагы биздин чыгармачылыгыбызга ойлоп карасам жакшы телефондор керек экен. Ошондуктан ойлонуп үйбүлөбүз менен кеңешип сюрприз кылып Үмүтай досума мына iPhone телефондун эң акыркы үлгүсүндөгүн алып келдим. Чын жүрөгүмдөн, анткени Үмүтай менин жүрөгүмдүн ичиндеги досторумдун бири. Эң сонун сүрөттөрдү, эң сонун көрөрмандарың менен видеолорду ошол интернет баракчаларыңа колдонсоң мен бактылуу болот элем досум. Чын жүрөгүмдөн. Заманбап эң чоң белектердин бири бүгүнкү күндө. Кут болсун, кут болсун дейли. Кут болсун. Чогурдайбыз, чогу билейбиз, маанайды көтөрөбүз. Кана кетейик, чогу! Башканын багынар белем сендей мени эч бирөө түшүн албастык мендей сен угар жан табылар бекен
uçurga dilek deşekin. Biz siyaktu birbirin dolukta turgan. Jettin ondan jetarip jürek deşekin. Jettin ondan jetarip jürek deşekin. Dol yezden yet albay, far yezden yet albay. Dol mi fa sol la si, saga jürek jet albay. Dol yezden yet albay, far yezden yet albay. Dol mi fa sol la si, saga jürek jet albay. Kan 8-ci mart bayramını sermenin çin durumda kutlayım. Bol bol canlardım vardır sizler için. Yaşığanım yüreğim yaşırbay teken. Yaktırbasa göktömün tosulbay teken. Danaylıstın cetse de taptırbay omon. Notalarda sezimsiz koşulbay teken. Notalarda sezimsiz koşulbay teken. Kırgız Respublikası. Gelinizde bolçağız. Bugünkü bolçağının berdiri Ümit Aydosuma. Çoğun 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 rahmat. Irdaymın elim sağa, Irmenin kalış üçün. Irdaymın elim sağa, Irmenin kalış üçün. Şelek şair şatangan, alıfka sapar attangan. Kıymılda poyuz baratsan, eğil kırıp gözden yaş tamgan. Dolgunun cire
тестилер дагы мен үчүн маанай тартуулап жатат. Сиздердин келип акпатаңыздарды берип алакан чаап бергениңиздер эле мага чоң жетишкендик болмок. Чоң рахмат айтам. Азыр болсо ушул залда отурган Кыран улуу композитор Сталбек Бактыгулов агайыма ыраазычылык билдиргени турам. Себеп дегенде ушул адамдын көзү тирөөсүндө залкарлардын обонун ырдайын деп жакшынакай патриоттук ыр жаздырдым эле. Кыргызстан деген чыгарманы кабыл алып коюңуздар. Сөзүм болсо ушул залда отурган акын Эрнис Түмөнбаев жазган. Кабыл алыңыздар. Жерибиздин күрөтү болчу автор берели. Абдышева жана эксклюзив бичлер табы. Менин чыгармачыл жашоомдогу салым кошкон дагы бир инсан талант Сыдыковту чакырып алмакчымын. Ушул мен искусство университетине тапшырып, экинчи жогорку окуу жайды окуп калышыма себепкер болгон. Дал ушул киши, демек, мага кеңеш абасыудай керек экен. Мындан ары дагы сиздер менин кемчиликтеримди айтып, кеңештеримди айтып турсаңыздар, мен үчүн чоң жетишкендик болот. Анда эмесе, өмүр тегиз. Geldi
Kaydan geldik, kayda barmay düşünü. Kıyın buldu ne de yaşa üzürüm ey. Gülgaylandı nece nasıl adamlar. Kaydalardan kıygan dövü tütünüm ey. Kaydalardan kıygan dövü tütünüm ey. Yete turgan can eken biz bir gelgeyiz. Ayağı çok düğüne Ay tarafa biz varavuz bol cerede Сыдыков жана Үмүтай Абдышева Марал бийчилер тобу. Үмүтайга мен дагы чыгармачылык ийгилик каалайм. Мен билгем Үмүтай жакшырчы, келечеги бар кыз экенин мындан 5-6 жыл мурун сезген үчүн жол көрсөткөм. Рахмат. Чыгармачылык ийгилик өсө бер, өркүндөй бер. Мен кубанычтамын. Рахмат сизге. Ыраазычылык билдирели. Мына ушундай инсандардын өнөр деп Өнөр деп күйүп жанган, талант деп күйүп жанган инсандардын артынан мына ушинтип жаштар талпынып чыга берет экен. Бүгүн дагы Үмүтай Абдышеваны колдоп, коштоп келип, чыгармачылыгында бир дем берип, бүгүнкү концертинде жакшы бир сөзүн айтып, жакшы тилегин айтып, анан чыгармачылыкка дагы багыттап кетсек деген изги тилек менен келген биздин таланттуу адамдарыбыз арбын. Алардын арасында Үмүтай өзгөчө өзүнө үлгү тутуп, ушул ырчыдай болсом деген дагы тилеги менен чыгармачылыкта изденип жүрөт. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, элдин сүйүктүү ырчы кызы Гүлзат Байзакова алдыңыздарда. Бүгүн ырыскылуу кечте куттуу дөөтүлүшү биздин филармониянын залын толтуртуп, алтындай убактыңыздарды бөлүп келген бардык биздин замандаштарыбызга, ата-апаларыбызга, эже сиңди, инилерибизге, агаларыбызга ыраазычылык билдиребиз. Себеби бүгүн кыргыз элибизден чыккан талант
кичинекей жаңдан талпынып учуп келе жаткан ушу биздин Үмүтай сиңдибизди колдоп келген ар бириңиздерге терең ырастык билдиребиз. Ылайым бар болуңуздар. Жана ушундай эле мына ушул сиздердин алдыңыздарга таланттуу кызды тарбиялап чоңойтуп берген Асылке чапа, мен сиңдим. Махабат, мүмкүн болсо келип коёсуздарбы? Үмүтайдай таланттуу кызды тарбиялаган келгизчи, кол чаап коюңуздарчы. Эненин тилегиндей тилек барбы? Эненин жүрөгүндөй жүрөк барбы дейт. Мынакей бүгүн таланттуу кыргыз элимдин бир жакшына кызын тарбиялаган бактылуу эненин кечеси деп айтсак жаңылышпайбыз. Кол чаап коюңуздарчы, кол чаап коюңуздар. Бактылуу бол, бактылуу бол сиңдим. Ылайым ушул кол чаабулардын баары сиз тарбиялаган чыгаан кызыбыздын апасына арнаган кол чаабулар эл журттан айланса болот. Бар болуңуздар, бар кыздарды жарык дүйнөгө жараткан эне. Андыктан кимде кимиңиздердин чөнтөк телефонуңуздарда апам, энем деген жазуу бар болсо, демек сиздер бактылуу адамсыздар. Бактыңыздар узак жылдар болсун. А эгер кимде ким мага окшоп апасын жоготуп алган болсо, ичиңиздерден купуя кайталап ошол адамга арбагына жалынып, ичиңиздерден ушул мен махабат сиңдим арнаган ушул биздин курсташыбыз Токон Коонтаевдин чыгармасын Апакем аттырды. Жалпыңыздардын апаңыздарга арнайын ыр майрам Апакем менен болсун. Сиздер үчүн. Yine
Canım süyüp canday bırgın car elin. Mandayımda kuyup durgan şan elin. Sen bir bulbul buttağımda sayırağan. Sen bir mağa gülü gülü car elin. Ötkün gündü sen istedin bi. Hayal o, hayal o, hayal o.
Марал бийчилер тобу. Менин Манастагы кураторум Рахат эже чоң рахмат. Билдестилерди алып коёлу. Кейинки чыгарма деле болсо жаздын келиши менен деп атайын. Дагы бир чыгарманы даярдап койдук. Чоң рахмат. Тоңдон чыккан дагы бир иним бар. Тилек Жеңишбеков деген баланы чыгарып коюуга уруксат этиңиздер. Ушул жерде отурган деле болсо композитор Сталбек Бактыгулов агайыбыздын жадыра жазым бар да, же болбосо жаштыгым менин деген чыгарманы аткарып берүүгө уруксат этиңиздер. Болушунча кол чаап бериңиздер. Бул кечэнин акыркы чыгармасы болсун. Андыктан чарчабайлы жадыраңыздар. Жаштыгым менин жаз кайланып түбөлүк өтүбөлүк жаш айтканымда жүрөгүм сенин алдай албай ишенемин сүйүү барында таң нуру болгон далай жолун өмүр бою бирге басалы тагдырым болгон махабатым жогасындай ачыларында жадыра жасын барда жадыра күлүп чайна жалындай бесин жашты жаралбай төмүр кайра жадыра жасын барда жадыра күлүп чайна жалындай бесин жашты жаралбай төмүр кайра жайнап чарқыраган чарқыраган жайдын кечинде гүлүңдөп турган сенин ошол жадыраган жадыраган сүйкүм кезиңде гүлдесе кылып сагарнадым чагылганга чагылганга күйүп кетерде аязды билбес алолонгон жүрөктөгү аны сезимди жадырап жазым барда Шералиев атындагы сыйлыктын. Ошондой эле Рыспай Абдыкадыров атындагы төш белгинин ээси. Бишкек шаардык мэриясынын эл аспаптар оркестринин солисти. Маданияттын мыкты кызматкери,
Үмітай Абдышеванын Дил Муза аттуу концерти. Мына ошентип урматтуу меймандар, кадырлуу коноктор, соңуна келип жаткан учуру. Кызыңыздар ыр-ырдады сахнада. Муза конгон жан дүйнөсү таптаза, өзөгүнө улут наркын батырган авазы да, дүйнөсү да башкача. Эли болор өз шайырын шаңшыткан, колдой жүргүн улуу журтумандыктан ар бир жүрөктөрдү байырлайт, өзү дагы ыр дүйнөсүн пир туткан. Үмүтай Абдышева, өнөр сапарыңызда, өмүр сапарыңызда байсалдуу болсун. Өнөрдүн ааламында, сахнасында жаркыраган жылдыз болуп жана бериңиз. Чоң рахмат. Ушул жерден бардык келип берген элиме ыраазычылык айтып кетем. Сиздердин демиңиздер мага аргымакты сүрөгөндөй эле, албетте жана дагы айтып өттүм. Анан атайын ушул жерде отурган менин алтындай болгон апама да ыраазычылыгымды билдирем. Мен атайын, менин сөзүм, менин кооз сөздөрүм, менин ички жан дүйнөм сыртымдан айтып жеткизе албайт деп атайын. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Гүлзат Байзаковага дөөлөт байкеме айттырдым. Ошондуктан менин сизге болгон сүйүм, сыйым, урматым чексиз. Сиз болбосоңуз мен ушул жерде турат белем. Эне болуу, өмүр бою уара, күтүү түтүү куара, ойдогудай өсүп чыкса уул кызы, куруп өтүү көк мелжиген мунара дейт. Мынакей махабат апа, сиздин мунараңыз бийиктей берсин. Эч качан урабасын дейли. Эмесе урматтуу меймандар, кадырлуу коноктор, келген кадамыңыздарга ыраазы болуңуздар, берген батаңыздар Үмүтай Абдышеванын чабытына канат болуп берсин, жан дүйнөсүнө эргүү болуп берсин. Дагы далай мукамырлар мына ушул ыйык сахнада Үмүтай Абдышеванын аткаруусунда ырдалсын. Дил музасы эч качан солубасын.